Матраимов менен Чыркетип сынга кабылган жылдыздар. Матраимов менен сүрөткө түшкөн белгилүүлөр кызуу талкууга түштү. Атактууларды сынга алгандардын бири шоумен Мыкы. Ал белгилүүлөрдүн бул кадамын уят деп эсептейт. 2020 жылы октябрда Райым Миллион камалсын дегендердин кээ бирлери бүгүн Рахмат Райым Матраимов деп жүрүшөт. Уят эле жигиттер деген ал. Мыкынын пикирин колдогондор арбып жакшы сын айтылды дешти. Ал арада шоумен колдогондорго кайрылып, адилеттүүлүктөн тайбагандар көп экенине сүйүндүм деген. Бул сүрөттүн талкуусу муну менен бүтүп калган жок. Интернет колдонуучулар сүрөттү ар кандай тексттер менен бөлүшүүдө. Белгилесек, 27 августта муфтияттын жаңы кеңсесинин ачылыш аземи өткөн. Ага коррупция боюнча соттолгон Райымбек Матраимов да барган.